Универсал KG элдин кызматында. Каналга жазылууну унутпа. Туугандар, бул жерде бул малды базар 47 000 сомго көтөрүптүр. Торпогу ургач экен, экинчи торпогу. 55 000 сом деп ээси айтып атат. 7-8 литр сүтү бар, ашып көп чыккан күндөрү. Бүгүн, туугандар, телефон номеринин баарын сураганга аракет кылам, береби, бербейби, аны билбейм, бирок сурайбыз. 553 менен 78 65 77. 78 65 70. Бунун эле шериги бар экен жанында турган. 53 миңге берип деп атат. Бул деле ошол эле сүтү бар, 7 литр же 8 литр. Торпогу эркек экен, биринчи торпогу. Ошол эле номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот буну. 53 миңге бербептир буну. Биринчи торпогу, торпогу эркек. Бул уйду 55 000 сом кеми бар деп айтып атат. Үчүнчү торпогу экен. Торпок эркек ургачы? Эркек ургачы? Торпогу ургачы. 10 литр сүтү бар, 51 миңге бербедик деп айтып атат. Мына жанында жаткан торпогу, туугандар. Бул жаш балдар болгонуна байланыштуу телефон номерин сурасак, береби, бербейби? 0779 48 48 31 31 65. 65. Бул уйду 43,5, 43,5 миңге багып атышты, бербеди, торпогу эркек экен. 6 литр, 7 литр сүтү бар малдын, үчүнчү торпок деп айтып атат. Телефон номерин сураганга аракет кылабыз бунун дагы. Канча? Болбойт. 78 менен 24 07 68. 24 07 68. Тур эле. Таныш, мына 43,5га. Туугандар, бул жерде жаш мал, бирок торпогу аябай семиз, чоң, бул эркек торпок экен, сатылды. 59 миңге сатылды бул мал. Көрүп турасыздар, торпогу аябай сонун торпок. Биринчи торпок экен, торпогу эркек, аябай чоң торпок, 59 миңге. Туугандар, бул мал соода болуп атат 53 миңге. Торпогу эркек экен. 10 литрдин тегерегинде сүтү бар малдын. Бирок мал уй бою пас. Туугандар, бул торпок ургач экен. Энеси жанында турган, биринчи торпогу деп айтып атат. 52 миңге бербей атам, үстүнө кичине берсең берем деди. 5-6 литр сүтү бар малдын. О, телефон номериңизди бересизби? 0773 16 80 80 83 84 16 83 84. Туура кылып жазганга аракет кылам. Бул уйду 70 000 сом деп айтып атат, торпогу эркек экен, экинчи торпогу. 7 литрден ашык сүтү бар, 10 литрге жетпейт. 60 000 сомго базар сурады, бербей атам деп айтты. 0776 менен 0776 8 48 08 08. 08 08. Бул уйдун экинчи торпогу, торпок ургачы, 10 литр сүтү бар деп айтып атат. Базар 50ге көтөрүп бербей атабыз деди. Бул абанда телефон номерин сураганга аракет кылабыз. Телефон номер. Жатка билесиз, айтып коесуз телефон номери. 59 559 38 38 34 34 30. Бул уйду, туугандар, 54 миңге бербей атам деп айтып атат ээси. Торпогу ургачы, эки торпогу эркек, экинчи баласы экен, адашып кеттим, кечиресиздер. 6 литр сүтү бар азыр. Досум, телефон номериңди айтып коесуңбу? Телефон номерин бере албайт экен, туура түшүнөсүздөр. 54 миңге бербей атат. Туугандар, бул торпокту көрүп турасыздар, аябай семиз да, чоң мал болуп турган, чоң бука болуп турган түрү бар да. 73 миңге базар энеси менен көтөрдү, бербедим деп айтып атат. 80 миңге деп ээси айтты, кармап турат. Бука канча, бука? Туугандар, бул эки уйлардын биринчи торпоктору. Торпоктор экөөнүн тең ургач экен. Эки жаткан торпок, ушунун торпоктору 42 000 кеми бар деп айтып атат. 42 000 кеми бар. Бул эки уйду беши тууган уйлар экен, торпоктору жок, жалгыз баштар. 40 000 сомдон деп айтып атат, кеми бар деп. Төртөө тең бир адамдыкы. Мына ортодо кичинекей малдын 10 литр сүтү бар экен, булардыкы 5-6 литрден, булардыкы даже 5 литрге чейин сүтү бар. 74 менен. 74 менен. 69. 69. 03. 03. 10. 10. Туугандар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот ушул аркылуу. Туугандар, бул уйду 70 000 сом деп ээси кармап турат. Торпок ургач экен, үчүнчү торпогу. Азыр 65ке чыккан эртең менен дейт, бирок азыр эч ким чыкпай атат. Азыр 63кө сурап атат, бербей турат. 7 литр, 8 литр сүтү бар малдын. Бул уйдун 15 литр сүтү бар деп ээси айтып атат. Өздөрү деле көрүп турасыздар, идиши чоң экен, кичине. Төртүнчү торпогу, торпок эркек, 70 000 сом деп. Канчага сураганын айтпады. Келгенине бир саат эле болуптур. Бул малды алып атат 54 000 сомго. Биринчи торпогу. Торпок аябай семиз торпок экен. Көрүп турасыздар, аябай жакшы мал, 5-6 литр сүтү бар, 54 000гө алдык деп айтып атат. Торпок эркек экен, торпогун семиздигин көрүп эле билсе болот, мал сүттүү, сүтү жакшы. Туугандар, базардагы эң чоң уйлардын бири, бою узун. Ушунун маалымат сурап тактаганга аракет кылабыз. Туугандар, маалыматты тактап кеттик. Бул уй үчүнчү, экинчи, экини тууган экен. Үчүнчү торпогу ичинде, азыр боз экен. 77 000ге алынды деп айтып атат. Үстүнөн кичине берсең берип берем деп баа болуп турат азыр. Мал действительно аябай чоң. Бул малды 58,5 миңге бербедим деп айтып атат. 50 000ден ылдый сурап атканына. Ич дагы бирөөнүн тууган болсо, бешинчи торпок деди. Төрт эмчеги тең иштейт экен. Торпок ургачы. 10 литрдин тегерегинде сүтү бар деп айтып атат. Туугандар, бул уй сотоо болуп жатат азыр. 49 000ге ээси алды деп атат. 500 сом коюп бер деп талашып атышат. Торпок ургач экен. Мал жаш, биринчи торпогу. Жетелеп кеткен кираң эмес. Туугандар, бул уй сотоо болуп жатат азыр. Торпок ургач экен. Ый, торпок эркек экен, адашып кеттим, кечиресиздер. 52 000ге. Үчүнчү торпогу. 52 000 сурап бербей атат. 7 литр, 8 литр малдын сүтү бар. Туугандар, ургачы эркек деп баардыгын айта бергенге адашып кеттим, туура түшүнөсүздөр. 52 000ге бербей турат, соода болуп атат. Туугандар, бул деле соода болуп жаткан чагы азыр. 43 000ге 1000 сом үстүнө бер деп талашып атышат. Торпогу ургач экен, биринчи торпогу. 5-6 литр сүтү бар уйдун. Ээси 44 бер деп атат. Аларман 43 берип атат. Бул уй дагы соода болуп жатат. 10 литр аш сүтү бар, 51,5га. Торпогу ургач экен. 51,5 миң сомго баа болуп сатыла элек. Туугандар, бул уй баа болуп сатылды 49га. 49 000ге, торпогу эркек экен. Биринчи торпогу, 5-6 литр сүтү бар малдын. 49 000ге сатылды. Бул уй сатылды. Торпогу эркек экен, өтө саткан торпок. Мал жаш, экинчи же үчүнчү торпогу. 5-6 литр сүтү бар, 54 000 сомго сатылды. Туугандар, кайра айнып кетишти. 500 сом талашып атышат дагы эле. Аларман 53,5 миң берип атат, ээси 54 бересиң деп талашып атышат туугандар. 54 берген болсом бир жылдан кийин акчасын берем дейт, бирок дагы эле талашып атышат. Туугандар, бул мал соода болуп жатат азыр 74 000 сомго. Торпок аябагандай чоң торпок, бирок сүт эмген торпок экен. 75 000 сомго отурган жери да айтып атат, 74 000 сомго азыр баа болуп турат. Мына, туугандар, ошентип бул мал сатылды 75 000 сомго. 75 000 сомго, туугандар, сатылды. Аябай жакшы мал экен. Торпогуна көрүп турсаңар чоңдугуну. Туугандар, биз ошентип мал базар ташты аяктаганга туура келип жатат. Ден соолукка байланыштуу аман калыңыздар. Буюрса, эмки базарларда жакшы тартканга аракет кылабыз. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2000.